Биримдигибиз, ынтымагыбыз эч качан ыдырабасын, э. Алла ыраазы болсун. Өтө көп өзбек, тажик бир туугандарыбыз аябай көп которуп турду ачыгычы, көрүп сүйүндүк, Алла ыраазы болсун. Биз кыргыз боламызбы, узбек боламызбы, тожик боламызбы, биз хаммамыз бир мусулмонбуз. Өзбек, кыргыз, тажик, казак, ушул видеону максималдуу таратабыз, баары көрсүн. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, максималдуу түрдө ушул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Пижама Продогу агаларыбыз мына 1,5 жылдан бери тартып келебиз. Топтоп койгон ушул элден түшкөн бир аз кайрымдуу кутучабыз бар эле. Берелик ошону, биз муктаж адамды издеп аттык элек. Мына бир жумадан бери ынтымагыңарды көрүп чыныгында сүйүндүк дейт. Анан кечээ эле переводдорду карасак, өтө көп өзбек, тажик бир туугандарыбыз аябай көп которуп турду ачыгычы, көрүп сүйүндүк, Алла ыраазы болсун. Топтогон акчабызды берелик дейт. Анан чөнтөгүбүздөн чыгарып берелик, келип бир чагылдырып бер, ынтымагыбызды дагы бир бекемдеп бир видео тарталы дегенден келдик, туугандар. Биз ошо 1,5 жылдан бери тартабыз, иштешебиз бул агалар менен, биздин мекендештер көбү келип ден соолугунан кам көрүп кетет. Бир эки ооз сүйлөп коесуз, ака. Assalomu alaykum, qirg'iz eli, hammalaringga. Shu internetlarda ko'ryapmiz, shu yosh bolachamiz kasal bo'lib qolibdi. Shu hamma qirg'iz eli shu bitta bo'lib turib, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Shu nimalarni, ehsonlarni qilib, pullarni yig'ib, лечения siga ko'ryapmiz hammasini. O'shanga biz ham Hijama Pro nomidan ozgina yiqqan kopelkamiz bor edi. O'sha narsani ehson qilmoqchi edik. Shu bolalarga ozgina bo'lsa ham shu yordam sifatida ehson qilmoqchi edik. Alloh shifo bersin. Biz qirg'iz bo'lamizmi, o'zbek bo'lamizmi, tojik bo'lamizmi, biz hammamiz bir musulmonmiz. Shu qilgan ehsonlarimizni Alloh qabul qilsin. Shu yosh bolalarga Alloh shifo bersin. Ro'za Ramazon kunlarida mana yana kimni qo'lidan kelsa ehson qilsin, mana shu bolalarimiz tuzalib ketsin, sog'ayib ketsin. Алла ыраазы болсун. Чындыгында элдин баары сутантат биримдик ынтымагыбызгачы. Биз бир элбиз чындыгындачы, ошо мусулманбыз. Болсо пакетке салып бересиз, а? Рустам акам, бүгүн штабка барсаңыз керек, Рустам ака. Биз Инстаграмга азыр видео тарттык. Мына. Өзүмүз китабыбызды. Машалла, Алла ыраазы болсун, ака. Алла ыраазы болсун, э. Колдон келгенин берип атат элчи, эл жөн карап турбайт атат, ака. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, э. Биримдигибиз, ынтымагыбыз эч качан ыдырабасын, э. Алла ыраазы болсун. Жакшылык иштерде жарыша берелик, э. Орозонун күндө сооп болот, э. Кудай кааласачы. Молодец. Алла ыраазы болсун. Анан мына Рустам акабыз, Адлет акабыз, Айбала, ушул инста блогерлер Москвада акчалай бергендер болуп атат, анан машина бергендер болуп атат. Ошол жерде мотивация катары чагылдырып жүрөт. Алла ыраазы болсун сиздерге дагычы, кызган кызматтарыңыздарга, ушул видеолорду баштап берген Аскар акаларга, Дамир ака, Баха акаларга, Атакул ака, дагы башка аталбай калган блогерлер, барыңыздарга рахмат. Алла ыраазы болсун. Мына биримдикте болсок, бул нерсени жөн эле жеңип кетебиз да. Аз болор Казакстандан башталат дедиңизби? Казакстандан болуп атат, э, мына. Өзбек блогерлерден кайрылуу кылып чыкты, биз көрдүк да. Мындай жерден мына кайрылуу кылышты, мындай нормально кетет, Кудай кааласачы. Жардам берип коелук, орозонун күнүндө сооп болот, туугандар. Биримдикте бололук, бөлүнүп жарылбайлык. Сила биримдик деп мындай жазып коесуздар. Анан кыскача обзор кылып коелук мына жерде дагы. Болду. Постоянно тартып жүрөбүз го. Бул жерде аялдар келип дагы хижам алса болот, жазылып келесиздер, аялдар толково эжекелер келип запись менен иштешет да бул жерде. Ооба. Буягында эки фитобочкасы бар, мындай. Ооба. Хижама жасайбыз мындан. 5-6 бала ушул жерде иштейт. Хижама кылышыпчы. Фитобочка, хижама, массаж, мануальный терапия, гайморит боюнча ham kelib атат, а? Ооба, гайморит боюнча дагы келип атат. Гайморит, хижама, мисол кимде ким келсе, ошо ден соолукка карап, Кудай кааласа биз кызматта. Ооба, метро Беляевадан чыккандан кийин мына жакта гаймориттин комнатасы, уборную бар, буяка эжекелер келсе отдельный аякчы, женский, эч ким аралашпайт. Авиакассасы бар, билет алам дегендерге мына ишеничти ушул жактан алыңыздар. Алдангандар көп болуп атат да. Анан дары чөптөрү бар, мындай шириндиктер коюп коет, кофе, чай, полный бар жогу бар. Иштөө убактыңыз кандай? Канча Ар күнү 10-дан 10га чейин без выходной без выходной. Ооба. Алла ыраазы болсун, чакырып ушундай жана кылганыңыздарга. Ар дайым ынтымакта, биримдикте болор элек. Мындай ооруларды Кудай кааласа жеңип чыгабыз да, мына биримдик болгон болсочу, ооба. Жакшы комментарий күтүп калам, туугандар. Өзбек, кыргыз, тажик, казак, ушул видеону максималдуу таратабыз, баары көрсүн. Көрүшкөнчө, туугандар. Ассаламу алейкум. Анан дагы мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.